Дагы бир жолу ассалому алейкум, урматтуу Кыскакабардын көрүүчүлөрү! Биздин ишкананын бүгүн жасап жаткан иштери менен сиздерди азыр тааныштырабыз. Бул жерде ушул фуранын азыр пескоструй иштерин жасап атабыз. Кантип жасайбыз, кандай болуп жатат, сиздерге бир маалымат берип кетебиз. Мынакей, азыр дискалар, көрүп турасыздар кандай абалда экенин. Мынакей, чирип, заң басып же болбосо ушундай айтор, көрүп турасыздар кандай абалда. Бүткөндөн кийин дагы сиздерге толугураак көрсөтөбүз. Азыр мына пескоструй кандай чыкты, ошолорду да сиздерге бир тартып көргөзөбүз. Ошондой эле мынакей, экскаваторлорду дагы ушинтип ковштарын, лопата, бүт баардыгы жасалат. Бул жерде грузовой шиномонтажыбыз да бар, билесиздер. Бүт баллондорду чечип алып, мынакей, спицалардан бери пескоструйун жасап, анан краска кылабыз. Мынакей, азыр караңыздар эми, мындан алдыңкы сүрөттө кандай болчу, караңыздар канчалык чыккан. Ушундай кылып пескоструй жасалат. Азыр калган баллондорду да жасаганбыз, сиздерге тартып көргөзөйлү ичкериде. Достор, мынакей, биз жөн эле неметип койбой, ушинтип краскасынан бери жасайбыз. Буюрса, краскаларын бүткөндөн кийин кандай чыкты, сиздерге тартып дагы маалымат беребиз. Андыктан бизге катталып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Сиздерге ушундай бир жаңылыктарды тартып чыгарып турабыз. Бүтөөрү менен калган видеолорду да чыгарабыз тартып. Мынакей, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бизде только бир шарты бар: пескоструй кылдырам деген адамдын ушундай дөңгөлөктөрдү бүт чечип алып, ступица, бүт баарыны кошуп жасайбыз, краскасынан бери кошуп жасайбыз. Жөн эле неметип койбойбуз. Андыктан кайрылсаңыздар болот. Достор, мынакей, жана сиздерге айтып, пескоструйун жасап, краскасын кылып жатабыз деген фура бүттү. Азыр сиздерге бир сыйра обзор тартып көргөзүп коелу. Мынакей, кандай диск эле, именно ушул дисканы тартып көргөзгөнмүн. Азыр мына калган дискаларды дагы караңыздар. Бүт дөңгөлөктөрдү чечип алып, мынакей, туугандар, жакшы эле көрүнүп жатабы? Бүт дөңгөлөктөрдү ушинтип чечип алып, кайрадан ступицалардан бери пескоструйун жасап, краскасын сээп, мынакей, азыр аркы жагында көрсөтөбүз. Мынакей, туугандар, кандай көрүнүп жатат? Эгерде ушинтип жасатабыз дей турган болсоңуздар, ар бир дөңгөлөктөр ушинтип чечип, ступицалардан бери краска кылышыбыз. Ар бир уштугу 2000 сомдон.